Саламатсыздарбы, урматтуу команда, урматтуу группа! Мен сиздерге бүгүн зубная щетка тууралуу кыскача айтып кетемин. Бул өзүңүздөр экранда көрүп тургандай, бир коробканын ичинде сегиз штук болот. Ар бири 75 рубльдан түшүп калат. Баасы 600 рубль же сомго 85-90 сомдон болуп калат. Щетканын щетинасы учунда мунчук сыяктуу техника менен тоголоктолгон, супер ичке жумшак жана ийкемдүү, жоондугу 0,18 миллиметр болгон щетина. Тамак аштын калдыктарын зубная щетка таза тазалайт, канатпайт, өтө катуу же жумшак эмес. Щетинасы антибактериальный, чаң жерде калса да корголот. Көпчүлүк щеткалар бат эле щетинасы эки жака жайылып кетсе, Атоминики 3 айга жетет жана андай болбойт. Бул материалы экология жактан коопсуз, химиялык заттарды камтыбайт. Ручкасы алмаздын кесиндисинен жасалган. Бул экранда көрүп турган чоң адамдарга. Келиңиздер, мен сиздерге зубная щетканы сунуш кылам. Зубная пастасын менен бирге алып жана башка продукциялар менен колдонуп көрүңүздөр. Буларды жаш балдарга алсаңыздар болот, 12 жашка чейин, жана буларды да алсаңыздар болот. Баасы болгону 600 рубль. Биз зубная щеткабыз же пастабыз түгөнсө, базардан же маркеттен алабыз, бирок бизге эч кандай пайда бербейт. Эгер сиз Атомиге катталып, бекер ушуларды алып колдонуп көрө турган болсоңуз жана команда түзө турган болсоңуз, сизге акча түшөт. Келиңиз, ойлонбоңуз, келиңиз, жаңы келген миллиардер компанияга бекер катталып, өз бизнесиңизди түптөңүз. Мына ушундай күнүмдүк жашоодо колдонгон нерселерди алып отуруп, саламатта калыңыздар.